бузабыз деп атат. Азыр колдорунда көрсөткүлө десең бир кагазы жок. Бир постанынан давлением көтөрүп, бала чакам. Эламан мен азыр уже чыдай албай калдым. Снос деген мелдеш башталды. Не болгон? Биздин жер эмес, муниципалдык жердин каттоосунда жок деп. Мэриянын жери эмес деп. Жер эмес. Прокурордун жана Өмүрбек Жүржүров дегендин чыгарган. Ушул кымбатчылык заманда тооккана салыш канча сом болуп атат? Же бул кызыбызды оорулуу сүйлөй албайт. Урматтуу президентибиз, урматтуу генерал Камчыбек Ташиевич, мен сиздерден өтүнүп суранам. Амансыздарбы көрөрмандар. Буга чейин биз Ош шаарындагы бильярд ойноочу жайды иштеткен жеке ишкердин кайрылуусун чыгарганбыз. Анда ал үй бүлөбүздүн негизги киреше булагы болгон жайды тартып алган жатышат деп кайрылган болчу. Андан кийин биздин кайрылуудан кийин, биздин берүүдөн кийин ошол жактан жергиликтүү бийлик менен Ош шаарынын мэриясы буларга башка жактан жер берүүгө убадалаган экен берүүнү. Бирок орто жолдон соттук процесстер болуп, жогорку сотко чейин жетип отурат экен. Бирок ага карабай ошол бильярд ойноочу жайды бузабыз деген аракеттер болуп жатыптыр. Мындан улам дагы бизге кайрылып жатышат. Мына кара бүгүнкү күнү мына эч кандай соттун решениясы жок. Бар жок укук коргоочулар, мэриялар келип туруп алып, мына зданияны бузабыз деп атат. Азыр колдорунда көрсөткүлө десең бир кагазы жок. Мына 2 жыл болду. Ушулар менен алышып, күнүгө напряженный отурабыз да мындай караганда. Ошентип анан мен ооруп Бишкекке дарыланганы келдим эле. Ошо дарыланып, анан кийин ошо лечением бүткөндөн кийин эгерде мүмкүнчүлүк болсо мына биздин жогорку соттун председатели Медербек Асанбековичка дагы ушундай адилеттик сурап, ырайым сурап кайрылсамбы деген ой менен келгенмин. Мына ошондой маалда эле Оштон ызы чуу болуп, неберелерим ыйлап бомба түшкөндөй болуп эле бир паста тракторларын алып, ошо муниципалитеттен адамдар келип, бузабыз деп, ошентип мен бир паста мынантип давлением көтөрүп, бала чакам мынакей оорулуу кыздын деле ушундай айтып түшүндүрүп атсак, ага деле карашпайт. Эптеп эле ушу эмне карапайым элди жулуп эле алып коюшпу экен. Мен мисалы мына бул мындай баланы мүмкүнчүлүгү чектелгенди дүйнө колдоп жардам берип, мына кече жакында Хамза дегенге кандай түп көтөрүлүп миллиондогон акчаларды чогултуп жардам берди. Бул бизде болсо ушундай жардам бергиле, биздин акыбалыбыз ушундай, биз башка булагыбыз болсо ушулар менен тирешип, талашып, ушинтип кыйналып отурбай эле жөн эле берейли десек, андан башка булак жок. Азыр заманды көрүп атасың, жашоо кыйын, балдарга иш жок. Эгерде боптур эми алып койсун деп, келиним менен уулум дагы эле ошентип чыгайын десе, кана мурдагы Россиядагы жок мынандай болуп, заман эмне болуп атат. Анан дагы кайрылып, дагы аракет кылайын деп, ушинтип сен аркылуу үнүбүздү ушу жогору жакка жеткирели, мүмкүн ал жакка жетпей аткандыр деп дагы ушу жардам сурап айласыздан келип отурам да. Ошол жерде эле калабыз деп атасыздар же башка жер берсе чыгып кеткенге макул болуп атасыздарбы? Ордуна башка бир ишмерлик жүргүзө турган жер берсе. Эламан мен азыр уже чыдай албай калдым. Бул берсе кетели деп отурабыз. Не деген заман келди, апаңа алып келип же Бишкекте дарылата албайсың. Оорукчан кызың аяктан нары сүдүрөлүп бериши. Региондар аралык
соттордун арасында же башканын арасында снос деген мелдеш башталды. Не болгонун билбейсиң. Соттор ушунча документтерди көрүп туруп эчтекесин көрбөйт. Жок болду токой чыксын деп. Бул 2 жыл мурун башталганда бир сот Калдыбаев менен жогорку немеси соту жана мөөнөтүн калыбына келтирүү боюнча биздин укугубузду коргоп мөөнөтүн өткөзүүсүңөр деп прокуратуранын чечимин четке кагып койгон. Жогорку сотко келип эле кайра аркага кетти. Ошол эле соттор кайра калыбына келсин деп чыгарып койду. Бир эле сот, 2 чечим. Бул башталганда Өмүрбек Жүржүров деген бир прокурор мен ага айтып көрсөткөм документин. Көрсөтсөм жок сеники болбойт деп эле алып кетти. Ошодон кийин издеп отуруп таап неме кылгандарыбызды азыр бүткөндөн кийин сүрөткө тартып көрсөтөсүңөргө бул здание 1980-жылы курулган экен. Буну ошол коллективине приватташтырылып берилген. 1992-жылы мына кириш чыгыш номерлары менен. 92-жылды бул Өмүрбек Жүржүров деген көргөн. Кадастрда ошол турат тиркелип, мына печатталган документтер турат. Кадастр өзү берди. Бизде бар документтер мына деп. Ушул Ош шаарынын кадастры өздөрү айтып атат. Ушунчалык чалакы мамиле кылат да өзүнүн иштеринечи. Биз билбей туруп, биз токтом сурап жүрө бериппиз ошол малдарда. Көрсө кийин Бишкектен келип окутуп кеткенден менчиктештирилген жерге токтом болуп кереги жок эле кызыл китеп беришибиз керек экен. Биз ошодон кийин берип баштадык. Бирок токтомду дагы ошол жер кодексинин 7-статьясынын 6-пункту менен 44-статья менен берилген. Менчиктештирилген здание жерден айрылгыс деп токтомдо көрсөтүлгөн. Ал жерде стадиондун жанында 3-4 башка биздин да кошуналар бар. Алардыкы эми кандай болуп чыкты, эмне болуп чыкты, аны биз билбейбиз. Жок, болбойт. Төртөөң бир келдиң, төртөөң бир эле соттолосуң деп эле баарыбызга бирдей чечим чыгарып отурат. Ал сенин токтомуң кандай, мунун токтому кандай деп териштирген адам жок. Бул эмне сотту же баягы орусча айтканда судилище адамды мынчалык мукуратканда өтө неме болот да. Бул жер азыр кимге караштуу? Мэрияга тиешеси, мэрия өзү мына справка берди. Биздин жер эмес, муниципалдык жердин каттоосунда жок деп. Мэриянын жери эмес демек. Жер эмес. Мына Мурзалиев дегендин колу менен берилди. Мамлекеттик мүлк фонду социалдык объекттин реестринде жок деп справка берди. Алар дагы соттун чечимдерин көрүп таң каласың адам, таң каласың. Мына 46-чы протокол 92-жыл. Мына свидетельство. Ушул менчикти, Акбур акционердик коомунун менчиги деген. Мына денежный аукцион. Госком имущество ошол убактагы саткан, саттым, акчасын алдым деген. Мына дагы бир свидетельствосы. Мына Госком имущество менен түзүлгөн договор купли-продажасы, акчасын толук алдым деп кол коюп печат басып берип отурат. Андан кийин облустук сот кандай карады? Азыр кайсы стадияда турат ишиңиздер? Областык сотко ушул документтерибиздин баарын көрсөтсөк, чечими мынанда турат. Биз биринчи шаардык соттун өкүмүн колдогонго акыбыз бар деп туруп эле ошол статьяларды коюп туруп эле колдоп койду. Биздин жүйөлөрдүн эчтекесин карабай коюшту. Бүгүнкү келгендери эми жогорку соттон чоң үмүт болуп турабыз. Жогорку сот боло элекпи? Жок, боло элек. Мына жакын арада болот деп турат. Ошол карап турсак, бүгүн адамды ушунчалык калтыратып титиретти. Мына жогорку соттун силердин ишиңерди кабыл алдык, карайбыз деген кагаз. Олунда же бир снос болсун деген соттун чечими жок, эчтекеси жок. Экскаваторду сүдүрөп келип бузабыз дептир. Биз эми кандай заман болуп кетти бул? Мыйзамдуу өлкөдө жашаган демек жогорку сотко чейин жетиптир. Жогорку соттун чечимин күтө туруп, анан кийин андан кийин деле бузулсун деп сот чечим чыгарып бериш керекпи? Ошо жогорку соттун чечимин күтүш керек. Ооба да, азыр токтомду жокко чыгаргандан кийин токтом жокко чыгыптыр. Эми бузулсун деп чечим чыгарып бериш керекпи? Же анда эми бул эмне
прокуратуралык соттук карактообу? Эчтекени карабай эле экскаваторуна келип эле чапчып койгону. Мына ушул прокурордун жанагы Өмүрбек Жүржүров дегендин чыгарган кылмыш иштери боюнча Генеральный прокуратурага арыз жазып кайрылсак, Ош шаардык прокуратурасына мынтип кат жөнөттү, бизге дагы жөнөттү. Жеке кабыл алып кат түрүндө жооп бериңиз деп 12 мартта жөнөткөн. Бүгүнкү күнгө чейин бир кароо жок. Бул 14 иш күнүндө караш керекпи? Мыйзамда ошондой жазылганбы? Жок. Башкы прокуратурага кайрылганыңызда ушундай жооп берди беле? Ош шаардык сот прокуроруна жөнөтүп атат. Мынаны жеке кабыл алып, арыз муун угуп, кат түрүндө жооп бер деп. Жок, ол кабыл алган жок, жооп дагы берген жок. Анан мукурап кече апрелдин акыркы немелеринде дагы жогорку Генеральный прокуратурага арыз жаздык. Эми онун арызын күтүп атабыз. Кабыл албады сиздер жөнөткөн боюнча, эчтеке чечим жок деп. Прокурор менен бул сотторго түшүнбөй калдым. Адамдын тагдыры, бир үйлөнүн тагдыры деген эмне оюнчукпу? Мына кызыбызды дагы айтып атабыз. Азыр мыйзамда жазылган. Ар бир мүлк баласына дагы тиешелүү. Башкасына дагы тиешелүү деп. Ошондо эми мына кызыбыздын да үлүшү бар да, туурабы? Же бул кызыбызды оорулуу, сүйлөй албайт. Бул эч кимге арыздана албайт деп эле ушинтип эле тебелей берсе болобу? Соттор менен прокурорлор. Макул, бул дүйнөдө сүйлөй албасын. Наракка барганда кантет? Бул кыз ондо аябай катуу сүйлөйт го. Алланын алдына барганда кантет? Бул уже адамды жинди кыла турган болду да, мына элеман. Мына кредиттин графиги 2031 жылга чейин төлөйбүз. Аны бузуп койсо, эртең банк келет. Сенин бузуп койгонуң менен ишим канча? Акчаны төлө. Болбосо үйүңөн чык деп. Анда эмне кылыш керек? Була ошол үйдү ипотекага алдыңыз беле? Ооба да. Ошол ишканабызга ишенип алганбыз да, ошодон төлөйбүз депчи. Банк кубалап чыгып таштасын. Эмне кылыш керек эми? Ошондо мына кызыбызды детдомго таштап, аялым экөөбүз эми дагы калжыңдап, каяка кетиш керек? Эмне кылыш керек? Жашың 50-ге келгенде ушуга чейинки кылган эткендериң Кыргызстандын жараны болуп турсак, бардыгын жөн эле талкалап салабыз. Эчтеке бербейбиз деп отурса. Бир адам менен ушундай ситуация болсоң, башка сөз экен. Мамлекет деген мамлекет экен да. Ошон үчүн эми кайрылуу күнүбүз жетсе экен деп тилеп отурабыз. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке, генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичке, мына жогорку соттун председателине, генерал прокурорго бир көз салып койсо, документтерди дайым жанымда көтөрүп жүрүүгө аргасызмын да. Кайсы жерден юрист же бир юридикалык түшүнүгү бар бир адам болсо эле ошого көрсөтүп эле, менде мындай документ бар эле, эмне болот? Дальше эмне болот деп эле ошолорго көрсөт. Көргөндөр айтат, мына сен мэриянын документи менен эле, берген справкасы менен эле, Госкоммунистан Фугинин берген справкасы менен эле соттор уже силер жака чечилиш керек эле. Кандай болуп калып атат, кандай болуп калып атат деп эле олор деле таң калат. Биз ол жерде калайлы деген оюбуз жок. Стадиондор оңголсун, шаар көркүнө кирип атат, аны түшүнүп турабыз. Жерди жерге алмаштырып бер десе, жок. Мэрия деле берели эле дейт. Ошо жериңерге жер берели, алмаш берели десе, жанагы соттор бүт биздин токтомдорду жокко чыгарып, ошондой кылып тоскоолдук кылат. А мэрия болсо, ишиңер сотто болсо, биз кантип жер беребиз деп ошентип келе жатышат да. Урматтуу Конституциябыздын гаранты Садыр Нуркожоевич, генералыбыз Камчыбек Ташиевич, мынакей баягытан бери биз кантип, кандай тил менен силерге айтып, өзүбүздүн жашообузду, өзүбүздүн акыбалыбызды түшүндүрүштү,
кандай тил менен айтканда жетерин билбей отурам. Чындыгында эгерде ошол жерди, ошол жана биздин областтык сот, областтык прокуратуралардын ошолордун чечимдери менен эле мэриядан келип бүгүнкүдөй болуп сүзүп алып коюп биздин эч кандай биздин жашоо тиргилик бул мынандай мыйзамдуу коомдо эч кандай коргогон адам жок. Жөн эле мынандай жер менен жер кылып тебелеп калуу коркунучу бизде турат. Биздин бүт эле буюмду бузгандан кийин ушул кымбатчылык заманда тооккана салыш канча сом болуп атат. Эми ошону куруп алышты дагы ойло. Эгер мурдагыдай союздун малы болуп айлык берип, айлык деген айга жетет экен десе, мынчалык биз күйүп пышып, ушунчалык ооруларга чалдыгып кыйналбайт болчубуз. Мен ушул жерден мынакей, ушуну алып койгон болсо, мына балам айткандай, окуп аткан студенттер окубашка туура келет. А мына кызды кантип дарылайбыз? Кандай жол менен уже эгер жаш болсоң дагы болуп турчу, мындан ары болор дейт элең. Мындай жашың келип турган маалда эң бир туңгуюкка капталып калат экенсиң. Кечээ эле жакында Садыр Нуркожоевич президентибиз тынбай айтып атат го, жеке менчик бул кол тийгиз. Аны эч кандай эле барып үзүп жулкуп албагыла. Эгер ошондой болгон болсо, мага кайрылсаңар, эч кандай мен кароосуз калтырбаймын деп атат. Мына бул генералыбыз Ташиев болсо айтып атат, результат үчүн карапайым адамдарды антип батырбагыла кыйынчылыкка. Ал андай результаттын мага кереги жок, элди карагыла деп айтып атат. Ошолордун бардыгын булар же уккусу келбейби, кандай болот? Ошон үчүн мен сиздерден ошо адилет карап, бир өзүнүн биздин мамлекетте ушу өзүнүн жаранын басмырласын деген жок го азыр. Жөн эле ар бир эмелеринде ушу энелерди коргойбуз, энелердин ыйын көрбөйлү, элибиздин ыйын көрбөйлү деп атышат. Мына ошону түшүнүп бизге жардам берип коюңуздарды суранам, урматтуу президентибиз, урматтуу генерал Камчыбек Ташиевич, мен сиздерден өтүнүп суранам.